Шаарыбыздын бакчаларынын биринде Нооруз майрамы өзгөчө шаң менен белгиленди. Бакчадан көп нерсе башталат эмеспи. Кыргыздын каада салтын, улуттук оюндарын ушул жерден бала билип чыгса, бул жакшы деп ойлойм да. Татынакай болуп кийинишкен кичи жана орто топтун бөбөктөрү майрамга даярданып, көңүлдөрү жайдары. Нооруздун ачылышында арча тутандырып, жакшылыкты тилек кылган Умай эне аластап өттү. Алас, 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 арбаледен калас. Шаңга бөлөнгөн майрамдык кече ыр бий менен коштолду. Бийлегенде бул 2 жаш, мынакей өзүңүздөр көрүп атасыздар, 3 жаштагы, 4 жаштагы, 5 жаштагы балдар бийлеп атышат. Булар канчалык деңгээлде бийлеп, ырдап, күлүп турса, биз ошончолук кубанабыз. Чаң думан айдап өтүп атат, балдарыбыз мына сонун концертти коюп атат. Баардыгы ойдогудай, баардыгына даярдык болгон. Бүгүн сонун болуп атат. Майрамыңыздар менен! Ошондой эле улуттук оюндар да ойнолду. Сүйлөп эме. Тихо. Два, три. Давай. Тихонько. Теперь держи, держи ребенка. И теперь пошли, давай. Мындай Нооруз майрамы өткөрүлчү эмес, балдар билчү да эмес. Эмне болгон майрам, каяктан чыккан, өзүнүн элин, журтун таанышы, билиши эң сонун болот. Биз сүйүнүп атабыз. Эми алдыда балдарды мугалимдер жана ата энелер тарабынан даярдалган дасторконго коюлган даамдуу тамактар жана плов күтөт. Айсулуу Асанбекова, Данияр Амантур уулу, Улуттук биринчи канал, «Замана» студиясы.